Ар ишемби саат 17:55 коомдук биринчи каналда Кыргыз-Түрк Манас университетинин 20 жылдык мааракесине карата университеттин радио, телевидение жана кино бөлүмүндө тартылган эң мыкты кыска метраждуу тасмалардын парадын көрө аласыздар. Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде дебют телекөрсөтүүсү. Аргымактардын күлүктүгүн, жорголугун таанып билип, аларды таптаган адамдарды саяпкер деп атайбыз. Илгертен күлүк таптаган саяпкерлерди кыргыз эли кадырлап, барктап келишкен. Аттыгүл калк арасында даңазасы алыска учкан нечен деген кыйын, кемеңгер саяпкерлер чыккан. Мыкты саяпкер менен күлүктүн жашоосу да, жаны да бир. Тулпар дегенде саяпкер ичкен аягын жерге коет. Ал бул кесиптин ысык суугуна чыдап, кара жанын карт чуруп эмгектенип, күлүгүн кадимки балакайдай асырайт. Ар бир саяпкердин өзүнчө аттарды таптоо ыкмалары болуп, аны ар түрдүү аттын турпатына, өзгөчөлүгүнө жараша колдонушат экен. Ары татаал, ары кызыктуу саяпкерлик өнөр тууралуу кененирээк кийинки тасмадан чогуу көрөлү. Анда эмесе Кыргыз-Түрк Манас университетинин коммуникация факультетинин бүтүрүүчүсү Каныкей Баймамат кызынын саяпкер деген аталыштагы документалдык тасмасын сиздерге тартууламакчыбыз. Жак туз болбой калса така кичине ачылып калат да. Катуу жерлерде болсо ташты басат ошондо. Ошондо өзү бүтүн коркуп кетип чабып алат экен да. Айтып, тоқындап келтасың ба? Тоқындап келтасың ба? Кел, ап кел. Ай, молодец балам. Алла разы болсын балам. Азыр біз яшат кел айелік. Ан тоққанды көрсетпен. Анан өзің тоқ боласың, Аллах бұйырса, Азыр ев тоқпен, Аллах бұйырса. Қайры өзімен. Азыр маған ичмек саласың биринчи, Аллах бұйырса. Өзің іштетесің шуны. Ичмегин салып, тердигин салғандан кейін, анан саға отырғанға жеңілер атайын. Өзің саласың. Кел баспайындан, пани. Үзөңгүн астына коюп, ушундай тартат, балам, коюп басып. Я мындай киргизесиң басмайлдын, мындай кылып илмек тартып коесуң, анан жүгөнгө тагыз. Ооздук кичине муздак болуп калат, колуң менен кичине мынтип жылытып туруп тартып коесуң, антпесе тилине жабышып калат да. Өзүң чабасың балам буюрса, машина тасың Аллах буюрса. Басып келесиң, Бисмиллахиррахманиррахим. Кел бер жагынан. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллах Мухаммад. Бисмиллахиррахманиррахим. Бар бастырып кетерем. Кичинекейимде ошо
аттан көп жығылдым да, бір жол жығылып, ат баса жығылып, бұтым сынып оғып жатқанда ошо экинчи атка минбей эле койсом дегенде кайта эле атсыз тура албайт экенбиз да. Атама жетпесем дагы ошо атамдын сүйгөн кесибин аркалап ат менен оокат кылып келатабыз. Азыр биздин дайындап аткан убактыбыз азыр кеч күз болуп атат, жерге тоң түшүп калган убакыт болуп атат да. Дыханиясын ачып, катуу галоп берип иштетпейбиз да. Бул убакта биз азыр акырын гана бастырабыз. Буларды убагы менен жем-чөбүн бериш керек, убагы менен суусун бериш керек, убагы менен отко коюш керек. Андай кылбай биз убактысынан өткөзүйсек, булар кадимкидей эмес психологиясы бузулуп, нервин иштетип, кийинки дайындаганга булар чыдабайт да. Bir gülüktü abdan жакшы табына келтирип, жакшы чоң байгеге чабыш үчүн көптөгөн жылдар убакыт талап кылынат да. Канча мээнет кылабыз, канча эмгек кылабыз. Утам деп турган сонун гүлүктү ушу чапкан бала чаба албай, байгеге чыга албай өкүттү болуп калабыз да. Аттын эмгеги дагы, саяпкердин эмгеги дагы бааланбай калат. Ошонусу өкүнүчтүү да, абдан өкүнүчтүүсү ошол да. Таптаганды баары эле биле бербейт да. Гүлүк таптаганда оңой жумуш эмес. Мындай аттар, мындай кээ бир чатак аттар болот. Аларды тарбиялаш керек. Суукпу, боронбу, жаамбы күнүгө миниш керек да. Кыйналыштар болуп, ортодон аттын баарын сатып, ат жок, баарын таштап койгонбуз. Анан баары ат сүйгөн киши, атка кызыккан кишиң ат жок болбойт экен. Үйдө ат турмайынча көңүлү ток болбойт экен да. Бирдеме жетпегендей болуп эле кыйнала берет экенсиң, анан кайта аттарды чогултуп, балдарыбыз менен кеңешип, ошо ат күлүктөрдү кайта дайындап, кайта чагып атабыз. Çıkaralım da
Могу уколдордун баары гормональный уколдор да, булар желательно атка адамга сайылган уколдор да, адам менен ат бирдей эле да, баардык организм бирдей. Колдон келсе сайбаш керек болчу да аткачы. Айласыздан сайганга туура келет атына. Гүлүктү негизи каз алгызып чучугун толтуруп туруп анан акырындан иштелип башталат да. Ошону менен акырын кылдат иштетип, жай-жайдан жай-жай күнгө акырындан кошуп убактысын көбөйтүп, баскан жерин көбөйтүп, акырын жайдан бастап иштетиш керек эле да. Биздин балдардын кемчилиги минип эле бир ай боло электерек секетип кентебайт этип иштетип салышкан да, ошондон буттар тарамыштар кичине температура болуп шиший түшкөн. Балдардын кемчилиги да. Эмне таптаза турган аттын буттарын эле моунтуп эле шишитип саласың, билбейм мен, түшүнбөй койдум мен. 1 сааттан сууга коюп кайтып элди. Сугарбагыла. Жемди очойто берип алам, дагы сугарып келгиле да анан. Кетилердин өзүбү дагы дегенде. Минез. Кайкы минез? Айткан жасап келгилечи анан минез. Азыр эме кылабыз. 2 куб желе басып кылабыз акырындан. Акырындан 5 куб кентебайт этебиз. Анан 6-7 кубту ат жабыштакыдай веселый эме менен ат жабыштакыдай жүрөбүз да. Анан аякы 9 кубту 600-700 метрдей оозуң сөп кармайсың, полный кое бербегиле да. Астыңарды карагыла, астыңарда аң, таш, андай эмне болбосун да. Анан бириң жөөлөшүп кетпегиле, катуу кое бергендечи. Макулбу? Аттарыңарды байкагыла, кандай дем алып атат, жөтөлбөй элеби, көчөкүдөн бүгүн кандай болуп калыптыр, жеңилдеп калыптыр, ошонун баарын сезип жүргүлө да. Дайынсыңардан да? Анда кеттик.
3 буроо, жалгыз тээк, 3 кыл комуз, чертилбейт, күүгө келбейт чебер колсуз. Оп оңой, көргөн көзгө жөп жөнөкөй, бирок да өнөрү бар айтып болгус. Кылымдан кылым санап көксөй, жыр калдуу биздин ушул күндү көздөй. Бул комуз көп сууларды кечип келген, эли да комузумдай жөп жөнөкөй. Улуу акын Алыкул Осмонов бул ырсаптар аркылуу улуттук мурасыбыз болгон комуздун улуулугун даңктап өткөн. Комузчулуктун сыры, тарыхы, күүлөрү бүгүнкү күнгө чейин толугу менен чечмелене элек. 3 кылдан чыккан добуш канча доорду басып, уюткусу үзүлбөй, мурас катары устаттан шакиртке, атадан балага көкүрөк көөдөн аркылуу өтүп келет. Кыргыздын көнөрбөс мурасы комуздан чыккан күүлөр кайсы адам болбосун жүрөгүнүн түпкүрүнөн орун алып, жагымдуу маанайга бөлөйт. Ал эми биз азыр кичинекей досторубузду, бөбөктөрүбүздү комуздун тарыхын чагылдырган кызыктуу мультфильмди көрүүгө чакырабыз. Келиңиздер, анда эмесе Кыргыз-Түрк Манас университетинин дагы бир бүтүрүүчүсү Гүлдана Мурзакулованын 2005-жылы тартылган Комуз сыры деп аталган мультфильмин чогуу көрөлү. Чоң ата, чоң айтып бериңизчи. Кулак салып угуп тур балам. Мен сага комуз жөнүндө бир чомок айтып берейин. Кең пейилдүү ала тоону мекендеп, кыргыз элинин бир улуусу жашап келген. Бул уруунун бейкут күндөрүн ошол урууну башкарган хан гана бүлүк салып бузула туруучу. Ал хандын каардуулук каптаган таш боор жүрөгү уруу элинин гана эмес, кыбыр эткен бардык жандын үрөйүн чурчот. Күлбөс хан боз үйүнөн чыкканда, анын сүрүнөн үргөн иттер басылып, ичи жымжырт болуп түшчү. Ушундан улам Каардуу хан ил озунда Күлбөс хан атылып калыптыр. Чоңойсом баатыр болом. Опа, мынакей. Баатыр эмес, хан болосуң. Казан темирден турбайбы? Уулум, ордунду басаар кулунумсуң. Оң кулагың менен дагы, сол кулагың менен да угуп кой. Ушул жердин баары сеники. Бул жерде жашаган ар бир адам сага кызмат кылат. Элдин баары сага гана баш ийет. Ушундайбы? Эми мен билем эмне кылышты. Мен сиздей боломун. Кимде-ким буйругумду эки кылса, башын кая чабамын. Менин каарман коркпогон, булбулунун үнүн баспаган кандай макулук жашайт бул алачыкта? Атамдын буйругун эки кылган макулукту аябайм. Айланайын балам, мага окшогон дүйнөсү караңгы сокурга, көздө кулакта болгон жан досумду кечип. Эй, сокур! Булбулуңду бир соот жок кылам. Эрмегиме ырайым көрсөт. О, атасынын канатында ойго келгенди оюнга айланткан эси жок хандын баласы. Бардык дүйнөн караңгылап козгана сага даба болсун. Ата, эч нерсе көрбөй калдым. Ай, кулагым. 40 күндүн ичинде козду таап улумду айыктырбасаңар,
Барыңарды жоқ кыламын. Бала бакыраңарды да аябаймын. Эй Зулумхан, уулуңа эмне даба болорун билген камбар мерген мен боломун. Куугос деген сөз сырдуу, укмуштуу үн деген маанини берет. Уулуңа ушул кезге чейин адам баласынын кулагы уга элек укмуштуудай үндү угузганда гана айыгат. Эй, Тайман бас мерген, эгер уулума даба болор куозду таап келсең, мен элди эзип кыйноону токтотом. Мен сапарга чыгууга даярмын. Хандын сөзү бир экендигин унутпаңыз. Мен эмне кылам? Көзүм көрбөй жатат. Ошентип хандын уулуна даба болор куозду издеп таппай өз мекениме кайттым. Чоң ата, хандын баласы чоңойгондо ким болду? Хандын баласы калкынын ысык суугун тең бөлүшкөн Кыран Баатыр болду. Мына ушинтип Жебит программасынын бүгүнкү чыгарылышы дагы аягына келип жетти. Сиздер менен мен Саадат Токтоболот кызы болдум. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.
Кайрадан кийинки көрсөтүүлөрдөн амандашканча саламатта туруңуздар.